İldetke kabalgandardın köpçülügü bir jaşka çeyinki baldar boluda. Uçurda Ош шаардык жугуштуу оорулар бөлүмүндө Элмира Эртабылды кызы 3 айлык наристеси менен дарылануда. Кызамык өтө тездик менен тараган жугуштуу оору ал абаркулуу жугуп өз убагында чара көрүлбөсө аяга өлүмгө чейин кептейт. Бул вирустук оору өлкө аймагында күч алып жатат. Оору тууралуу билет элем, атынан кандай болуп, кандай оору болгон башталган билбеген үчүн үйдө 3-4 күн туруп калдык да, ич өтүп, ич биз sütünden uymalıdık, muzdağırıq verip koyduk bu dep. İç öt başlaldı, temperaturası götürüldü, götürülüp düşüp şimdi olattı da. Bişkek'te jattıklı, şu iç ötüp jattık da. 4 gün ayakta jattık anan, şu kişinin ukolun alerge verip. Şunu dep oylup uymalıştı da, uşaktan uymalıdı bu dep geliyorduk. Uşaktan çok. Жыл башынан бери кызамык оорусуна чалдыккан жаш балдардын саны 2000ге жеткен. Алардын көбү эмдөөдөн баш тарткандар. Инфекцияны аталган илдет менен ооруп жаткан адам таратат. Кызамыкка каршы эмдөө албаган адамдар ооруп жаткан бейтаптын жанында кыска убакытта болсо да жуктуруп алат. Андыктан дарыгерлер өз убагында эмдөө алууну эскертишет. Буларды эмдөө менен башкарса боло турган ооруларга кирет. Анан көпчүлүгү азыркы учурда ар түрдүү көз караш менен İnternetten ar türlü okup, dini köz karaştar menen bu emdö ziyanap kelet degen ar türlü oylor menen albay koygondor. Oşular abарайды кылат да. Ошолордон ошолорго жугуп калса, анан башка балдарга да жугат. Көбүнчө үй бүлө менен ооругандар болду, туугандар ооругандар болду жана детский коллективдерге барып жугузган оорулар көп болду. Оорунун белгилери биринчи симптомдору сасык тумоо сыяктуу башталат. Кызамык менен ооруп жаткан адамдын дене таба 40 градуска чыгып морду бүтөт. Кургак жөтөл менен бат-баттан жөтөлөт. Оору башталгандан 4-5 күнүндө денеге кызыл тактар чыга баштайт. Алгач адамдын кулагынын артына, бетине, мойнуна, андан кийин көкүрөгүнө жана тулку боюна чыгып, кийин колу буттарына жайылат. Көпчүлүгү башталгандары ошо эмделбеген балдар болду. Анан эмдөө Кызамыкка каршы эмдөө 1 жашта болот. Ага 1 жашка чейинки балдар дагы үй бүлөдө жугузган, тууган уругуна жугузган, бир жерге айылчылар барып ошол жака жугузган оорулар дагы болду. 1 жашка чейингилер дагы болду. Көпчүлүгү 1 жаштан жогорку балдар болду. Кыргызстанда кызамыкка каршы 1 жаштан 6 жашка чейинки балдар бекер эмделет. Аталган дартка вакцина жетиштүү болгону менен көпчүлүк ата-энелер эмдөөдөн баш тартышат. Буга диний түшүнүктөн улам кооптонуп жаткандарын себеп кылышат. Кызамыктын вирусун өлтүрө турган атайын дары жок. Ооруну алдын алуунун жалгыз жолу эмдөө. Бул кызамыкка мына бул боткинага пайдасы бар да. Азыр эми мисалы башка зарар экен деп кылмайбыз азыр. Пайдалуу жагы болгон үчүн беришет да. Эми ошол ооруга иммунитет пайда болот да, ошол ооруга каршы. Эгерде албаса, көп жерден ошол ооруну жугузуп алышы ыктымал. Ошон үчүн сөзсүз бардык атене алыш керек балдарга. Биз эми көз карашыбыз ошо убагында эмделип, прививкасын алып эме кылып турса, мындан да оорулар деле көп болбосо керек менимче. Азыр ошо прививканы начар бергендиги эме кылган үчүн балдар көп ооруп атат да азырчы. Таасири бар да, эң жакшы да. Ар айда бир жа эми 6 айлык болгондо, 3 айлык болгондо прививка алып турган эң жакшы да. Алышса керек да, эми унака нерсе билмейм эми унака нерсе. Бул вирустук оору Ош жана Бишкек шаарларында көп катталууда. Учурда республикалык жугуштуу илдеттер ооруканасында 52 адам кызамыктан дарыланып жатат. Буга чейин Чүй жана Бишкек шаарында бул илдеттен 1 жана 3 жаштагы бөбөк чарчап калган. Илдет кайра кайталабайт. Бул ооруга жаш балдар гана эмес, 30 жаштан жогорукулар да чалдыгышат. Учурда жаш балдар арасында гепатит оорусу да күч алууда. Алмагүл Эркебай кызы, Асылбек Турдалиев, Ош ТВ.